Жаба албайт, эртең ачкыла, эме жаба албайт. А калган эми. Кандай болду результат? Биринчи отонукун эметтик, андан кийин вредитель бердик, анан эмесин, жанагы витамин, жанагы кык менен, ошону эле чачып атабыз азыр. Барбы? Бар, картошкабыз аябай мытыкый болчу да, отодо баскансып турган, азыр көтөрүлүп калды уже, жакшынакай болуп, өңү өзгөрүлүп калат экен. Өңүнө чыгып, э? Жалбырак. Азыр дагы тиякта да кооперативдин чогуу баштап аткам, анда үрөнү начарыраак болчу, мындайдан сеппедикпи, а бирок үшүгөн үрөн сыяктуу болчу, азыр көтөрүлүп кетти. Баягы эчтеке албайбыз го, аренда төлөсөк деп аткам, анан сүйүнүп калдым. Кайра көчөгө баргам, кичине жерин отоп алышып аткам. Бүгүн отойлук дегенбиз, көчө бир аз. Эже, жөн эле сүйлөп эле, көчөдө бирдемелерди айтып жүрөт калыпты. Жакшы эме кылып калыптыр, анда үрөөсү мытыйган болчу да. Моорекин чөбүңө чачып койчу. Жолу себилиши жалбырактар. Эң сонун. Да, жалбырактар өңүнөн. Азыр кооперативдикинде көргөзөм, отого сээп, андай эметкенбиз да, бирок жалбырагы мындай, өңү жакшы да, питание алгандай болуп турат экен да, мындай эмесинде. Тияктарың уже бояк жагы гүлдөптүр. Эмне, башка сорт, бияң башка сортпу? Бирөө пик эме, бирөө сароя, бирөө бөлөк үрөн, экөө элек бекен. Боягы сароя го, сары эмесин антиги билет, балдар сепкен да. Өткөндө начар чыгып аткан да булчу, анан могуну сепкенден кийин оңоло түштү да. Анан жана жуктун дарысы жүзөтүп атат. Могу жуктуку деген оңой менен тайфунга дее бербей калыптыр да, бөлөк алып келип турган жукка жөн эле. Эмнеге жукка чачасыңар? Битоксибаксилин бар могу. Ошону Дарханда. алган жокпуз анда. Дарханда битоксибаксилин ал деген эме, органикалык эме. Ошону алыш керек экен, ошону билеттир. Мен тигин менен эле чачып атканбыз. Ошону чачкыла да. А жук жакшы. Анан силер кантип органикалык чарба жүргүзүп атабыз деп айтасыңар? Быйыл Уже жуктун быйыл дарысын сурабайсыңбы? Иреттесек, анан алабыз да буюрса. Карачы. Ошо эмеге кылдык, биринчи жана отону сээп туруп, анан отону кичине кечеңдетип алыптырбыз да, баары эле отого ээ боло албай. Анан андан кийин бир эмеде эле баягы вредительдерин чачып коюп атабыз. Кайсыларга? Могу өсүмдүккө, анан карагаттарга чачтык, алма бакка, вредительдин баарын эле. Карайсың. Анан эми витамин бердик, эми эртең бир жумада бир жолу берип атабыз. Сабизге да бердиңиз, э? Ооба, бүт эле могу. Эми себизге көп бере бере жарылып кетет. Помидор эмелерге да берип атабыз да. Помидорлор, карабайсың, жакшы болуп экен могу эмелер. Могу рукола. Аябай жакшы чыгыптыр. Сабизин бир ыктай чыкты. Тетиги пиязымда майда болчу үрөнү, анан уже берсем, болуп. Сонун эмени кармады. Быйыл эң майда, баягы майда пияз айдап коюптурмун. Сабизиң сонун болгон турбайбы? Сабизиңди сууруп сата бер. Иә. Сабизиңди сууруп, суюлтуп сата бер. Капусталарың сонун болуп тур. Мына уже капуста кача байлаган турбайбы? Ооба, эми. Мына биз бергенбиз. Но кадимкидей. Жегенге эле жыргап чыгарып турайынчы. Ооба, бадыраңың да сонун болуп тур, мына, кудайым буюрса. Буюрса, туздайт окшойм эртең деп турам. Бүгүн сугардым, эртең Сонун. туздап алып коюп туруп, анан кайра витамин берели деп атабыз. Ооба, сонун, жакшы экен реал органик. Жакшы немеси, просто могу Жыйынтыгы отосуна барбы? Кичине эме бар, жыйынтык. Жок, отосун мен сага айтпадым белем. Мен Биринчи кайра чап отоптуп чаап дагы сээп туруп, анан койгом да. Дагы сээп кой. Мына ошол дагы сээп койгон үчүн мына ареки анда санда эле чыгып атат. Ооба. Мынакей. А то басып Ама кетмек. я басып кетмек. Бул өзү деген ал отоону өлтүрө албайт, ал химикат эмес. Могу Пестицид эмес. помидорлорго аябай жакшы жашып экен, көрдүңбү, өңдөрү сонун болгон. Анан балтыя Көрдүм, тартып көрдүм, капуста көрдүм. эмелерин да жакшы чыкты да. Могу бурчак, ашкабактардын баарына бергем. Кызылчамды Ашкабактарын кичине эме байлап койгон. түштү, бирок кызылчам жакшы кетти. Мына рукола, бир сыйрасын кургатып, экинчи Уже кургатып. каптырго кестим. Сонун. Салатный листьяны көрөйүн деп атам. Бул аябай сонун да, бул эң полезный Бирок муну рукола. жегенди билбейт экенбиз да, отчо мен кургатып эле койдум да. Эмнеге жегенди билбейсиңер? Жакшы эмете албайт окшойбуз да. Мына бадыраңдарым жакшы болду аябай, жаңы эле сууга түшүрдүм. Азыр могу жерден бир эки бадыраңга уже чыккыла жерден. Мына карасаң, кел, көрсөң бадыраңдарды, мына. Красота. Бул азыр деген элдердин бадыраңы жаңы эле гүлдөп атат. Эмесин чачкан. Ал үзсөк болобу? Ооба, азыр ала бериң. Положите в карман. Мына, Асель, биз берген үрөн, то есть сен берген үрөн. Жакшы экен. Мынакей. Баардыгы жакшы экен абалы. Ошол. Сонун өсүптүр, э? Сонун өсүптүр, эң сонун. Бул жерден жөн Реал органик менен. Могу жерден бери айтканда 10 000 жөн эле табасың, Кулай. Ой, тузду ала алсам. Ой, туздайсың муну. Жесе эле жыргайм, ошол эле мага. Туздайсың, эмне деген бадыраң туздайсың? Бул жерде уже могуларды алгын, могу чоңоюп кетиптир, чоңойгондорун алып кет. Бүгүн эртең көлгө барабыз дегендеринен тийбейт экен, балдар келсе. Жок, алып, могулардын баарын уже үзүш керексиң. Туздаганга даярдап койсоң, ушундай экен кечээ. Туздаганга чоңоюп кетип баратат да. Могун кичинекейинен алып туздасаң, сонун болот. Жүргү эми. Сонун. Ошо. Эми мына бул алма багыңа да чачкансың да, реально. Алмага чачтык. Алмаңды жүрү көрөлү. Алма бул ооруп аткандан, анан быйыл Ошо химикат көрдүм. бербей эле только ушуну Көрдүм, эле ооруп алып атканын көрдүм. Ошо ооруп эметкенен быйыл түшүмү жакшы, анан эми эле Мына чачтык. могу кадимкидей могу алман, могулардын баарын алышың керек, кесиш керек. Могу ооруганын баарын кесип таштагын. Кесип таштап, тетиглердин баарын кесип таштасаң, уже кадимкидей ошо оңолуп турат ооруган алмаларың, көрдүңбү? Ооба, ошо. А эгерде чачпасаң, бүт теткиндей болуп саргарып өлүп калмак. Химикат чачкан жокпуз атайын эле. Только ушуну чачып атабыз эми, витамин болсун Дагы деп. бир чачкын, э? Ооба, чачабыз, бар менде. Дагы чачпасаң, болбойт. Бул алмалар сонун болуп калыптыр. Алмалардын мына кадимкидей жалбырагы оңолуп калыптыр, өзгөрүп. А то мынакей чүрүшүп ооруган алмалардын мынакей мыналар уже боолор боору да, мына булар. Жалбырагын эметет экен, эми бир чачып салсак дагы. Эмечи, секатор менен эле могуларды алып ташташ керек, могулар кереги жок да. Быйыл Могулардын кереги жок. Жок. Анан эми күзүндө тазалап да. Жок, азыр эле тазалай бериш керек могулардычы. Могу лишний да, могу ортосунан кетип бараткан могу лишний. Мына ушундай алып туруп, кесип алыш керек. Могулардын баарын бир эмеге, мешокко салып туруп, өрттөй ийгиле. Дети, ал, э? Мына көрдүңбү, могу ооруп атат уже. Могу жерден секатор менен мондай эметип койсоң, буягынан астын көзү өсөт. Алсак керек эми, биз эме, ал уходдорду жакшы билбей атат окшойбуз. Мына могуларды мешокко салып алгыла. Бул бири бирин оорутат. Жуга берет да ким беге. Тазалаш керек туурабы? Тазалаш керек. Могулардын баары эме. Витаминдин чачып туруп. Чачы, ана могуларды албасаң, бул кайра эле жугуза берет. Буякачы. Эмеге мына могуларды көрдүңбү? Могу уже монун астында клеш бар могуга. Аласың. Могулардын баарын алыш керек. Муну тазалап алып. Анан тазалагандан кийин чачып койсоң бир. Ошол эмеси оорубайт. Көрдүңбү тигини? Тетигилердин баарында клеш бар, тетик. Ошо. Муну алып Эки салыш. дарылап чачсак эле жылда эметкен. Муну карасаң, котурсаң, котурсаң. Мына морекени карасаң, мына уже могу уже дары чачкандан уже өлүптүр бул. Тигини уже кургаптыр. Эми бул курап түшүп калат. Мына дарынын результаты, көрдүңбү? А так бул болбосо эч ак желе, ак желе дагы моминтип жанындагысынын баарына коюп турасың. Мен Вредительден, анан мен андан көргөзөм кайра азыр. витаминден да чачканбыз биз Коюп турасың. буяктарга. Мына коюп тур. Мына бери келсең, бери тартсаң, мына мунун ичинде Уже курт өлгөн. болот болчу. Курт чыгат болчу ичинен соймолоңдопчу. Мына өлүптүр, кургаптыр, көрдүңбү? Жок. Эме эле Ошо кайсыны колдондуңуз? Три в одном колдондуңузбу? Ооба, три в Сарысынан, одном. э? Сары. Ооба, три Три в одном. вредительден бирди бүт ошо кетсере чачып, анан кайра витамин чачып койгонбуз. Могу жалбырак ошондон да эметип калды окшойт, өңдөрүнө келип. Өңүнө келип, алманын да түсү да жакшы болуптур. Кеп салсакпы деп атканбыз, анан кайра кой эми. Жок, могу жакшы эле түшүм алыптыр да. Жок, эмне кыласың? Сонун эле болуп калыптыр. Мен дагы көңүлдөнбөй аткам, жылда эле дарылайбыз, антебиз, мынтебиз, эчтеке эмес деп. Мына. Мына дагы көргөзөйүн. Мореки уже момунун ичи толтура курт болмок азырчы. Жок. Моуну ачканда соймоңдоп эле жанталашып курттар чыкмак. Майда майда жыбыраган курт чыкмак. Анан ичинен бир чоң курт чыкмак. Сойролоңдоп бүт өлүптүр. Ооба. Эми мына 10 гектар мына жер экен. Мына алман сонун болуп бара жактарын көрөбүз да. Ооба. Жакта картошкага чачты.